Мен 5 жаштамын. Мен нулевой класска барам, нулевой. Биз үйдө беш туулганбыз. Мен үйдө эң кичинекеймин. Мисалга, Человек паук окшоп, бүйтүп бүйтүп чыгып кетет, адамдарга свет берет. Атам азыр иштен келет. Мен атаманы даярдап койдум. Повар готовил обед, и тут отключили свет. Повар Миша берет и опускает компот, бросает в котел поленья, в печку кладет варенье, мешает суп кочережкой, угли бьет поварешкой, сахар сыпет в бульон, и очень доволен он. Тот был день декрет, когда починили свет. Ура, атам келди! Азамат, Асхат, ойноп атасыңбы? Велосипед тээп атасың эмне? Азамат, колдоруң муздап калыптыр го.